Бул үйрөтүлгөнүнө аз эле болуп тур. Жанарбек экебиз айтып атат, аз эле болду дейт. Бирок мына бир аз болсун. Ассаламу алейкум, жылкы көрмандары, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Туугандар, бүгүн Жанарбек экебиздин коросунан өспүрүмдөр чыгат. Жакшы тай издегендер кайсы? Так, жанар, ким кайсы пародада тай издегендер болсо, байкап өзүңүздөр алсаңыздар болот. Ар биринин маалыматын жеткиребиз. Кара десеңиздер, карасы бар. Чу жанар. Так, секин ал жака чыгып кетпесин. Бер жака чыгып коебуз. Так, жанар. Мына жануарларды азыр ар бирин тааныштырайлы. Так, онда так. Биринчи эле мына тайдан баштайлычы, Жанарбек. Бул эмне болгон тай? Канча тайды бүгүн сатууга чыгартасыз? Бүгүн садыкка 4 тай. 4 кылданган чоң тайлар, а? Чоң тайлар, полный. Таза будиондар. Таза. Жанар насгарала. Таза будион. Мынанын пародасы кандай мына жерде астыбыздагы? Бул таза будион. Энеси дагы, атасы дагы. Таза будионскилер, э? Бул негизи өтө курч экен. Чу деген жөн эле вызырып калат экен ордунан негизи. Бунун бою канча барып калат мына тайдын? Бунун бою 1.55ке барып калат. 1.55ке барат. Жашы канча болуп калды? 1 жаштан өттү да, 1 жаш 2 ай. 1 жаштан өткөн тайлар 2023-дөгүлөр, э? Ооба. Но кара 2 жаш болот. 2 жаш. Так. 1 жаш 7 ай, 1 жаш 8 айлык тай. Кара бу 2 жаш болот, а? Ооба, бунун бою 1.56. 1.56. Мына бу караны көрүңүздөр. Каранын баш көздөрү, буттарын көрсөтүп коелу. Көкүрөк мына буттарын байкап көрөсүздөр. Так, бу кара минилген, а? Үйрөтүлгөнбү? Минилген, Буну минип көрсөңүздөр да болот экен. Мына жануарына соорларын дагы байкап көрүңүздөр. Соорлары. Так, баалары. Так, биринчи мына тайдыкын айтыңызчы, мына будиондукун. 185 миң. Кыргыз сом менен 185 миң, э? Ооба. Кеми бар, дастакка коюп берем. Кеми болот, дастаклар болот экен. Мына соорлары бөлүнүп турат мына. Арт жагынан, азыр аст жагынан көрсөтөт экен. Бу тайлар аз эле болду келгенде, аз ого, а? 3 күн болду. 3 эле күн болду мына. Буттары таза. Так, мына буттарынан бутун азыр алдырып алган окшойт мына жерге, а? Азынан секирип аттı эле. Так, баасы 185 миң. Мына караныкычы, кара кунандыгын. Караныкы деле баасы бирдей эле. 85. Каранын баасы да 185 миң мына бутун. Азыр жакындан мына көкүрөктөрүнүн төштөрүн көрсөтүп коеюн. Буттары таза жануардын. Баасы 185. Азыр эми экинчи тиги жактагы экинчи, үчүнчү тайларды көрсөтөлү. Мына жануардын мүчөсү, негизи фигурасы, баштары өтө башкача экен мынаныкы. Соорлары уже бөлүнүп. Жанарбек, могул тайлар экөө тең окшош экен, а? Бири-бирине. Бири-бирден булар. Булар бир кородон экен, а? Мына. Кашкалары кандай? Булардын буттарынын кашкалары да окшош да? Жок, наркызы 5 кашка. Мынансыныкы 2 бутак, кашкасы узундан экен, а? Бирок булар былтыр ошо пазначоктарда. Мына. 2 айлык болуп киште келбей калды, эми келди да. Эми. Күз кулум. Ошондо булардын жашы 1 жаш болуп калабы? 1 жаш болот да. 1 жаш болуп турган. Мына тайды көрүңүздөр. Тиштерин көрсөтөйүн десем аз болду. Азыр кармасак эле негизи көрүп атсыздар, акырга секирип иш берип атат бул жагы. Атак бутолдору таза, а? Мына. Жакындан көкүрөктөрүн көрсөтүп коюнсам, негизи мына жакын туруп алып тур, көкүрөктөрү да жакшы, эми келип көрсөңүздөр да болот. Мүчөсүндө мына көрүңүздөр. Мына кашкатай негизи өтө башкача экен. Бул кашканын бою канча барат? Бул 46. 1.46. 1.46 сантиметр. Жанар. 1.55 кашкасы. Бул 5 кашкасы. Бунусу бир аз чоңураак экен, а? Ооба. Бул чоңураак жанар. Чу жанар. Баштарында негизи формалары чоң экен. Мынанын жашы канча бунун? Бул экөө бирдей эле 1 жаштар. 1 жаштар. Бунусу булардын пародасы четтик, а? Будион. Будион четтин жылкылар туугандарына. Россия. Будион атасы Орловскийлер да бул. Бунун кашкасы узун кашка экен, бунуку дагы мына. Узун кашка. Узун кашка. Мына көкүрөк, буттары таптаза. Буттарынын айыбы жок. Бул 5 кашка издегендерге. Мүчөсү жакшы экен, мына формасы. Соорлары эми эле бөлүнүп турат мына. Мынанын бою 1.55, 56 дейсиз. 51. 51, а бунука? Бунуку 51. Жанындагы мынаныкы 1.46. Бул бир аз кичирээк, а? Так. Сизде bundan башка дагы багандай ээн чыгылып кармап отурганда тайларыңыз бар, а?
Негизи 1.60га чейин 1 жаштайлар бар билесиздер. 1.60, 62. 1.60-62 bundan da çoğun taylarınız var, özünüz karmap oturgana. Mына азыр мына сатыкта тайларды бака байкап көрүңүздөр, анан берки чоң тай сурагандар болсо, чоң тайлар дагы бар байкебиздин. Так. Мыналардын бааларын айтпайсызбы? Булардын өкөнүн баасы. Баалары бардыгы эле бирдей. 185тен кеми бар. Доставка кылып берем. Баалары бар жонку 185 миңден долларга. Келип көрсө да болот. Жазып өтөйүн. Так, мына адреси Бишкек шаары Степной айылы. Мына жаныбардын соорларын көрүп коюңуздар. Соорлар бар жонку арттары, асты келишкен тайлар экен мына. Мүчөлөрү. Бааларын уктуңуздар. Степной айылын көп эле сурап калышат. Могу түз болгондо Фучуктен до конца түшүп келип, аэропорттун мосттон Дордойго бурулган жак бар, ошо объездге чыгып буруласыздар. Бурулгандан кийин эле 1 километр, 1,5 километр жүрсөңүздөр, Фучуктан түшкөндө ошондо оң сол жагыңыздар болот, сол жакта болуп калат. Бул жагы Дордой жактан келгенде Приградынын кошулушунан бир 2-3 километр өтөт, оң жакта айыл болот да. Мына доставкалар бар. Мына сарай буюрса ремонт болуп кышкыга даяр. Калган аттардын баары бул жакта турат. Мына жаныбар. Ассаламу алейкум, жылкы көрмөндөрү, урматтуу биздин каналдын катталуучулары. Туугандар, бүгүн Жанар байкебиздин коросунан өспүрүмдөр чыгат. Жакшы тай издегендер кайсы? Так, жаныбар, ким кайсы породада тай издегендер болсо, байкап өзүңүздөр алсаңыздар болот. Ар биринин маалыматын жеткиребиз. Кара десеңиздер, карасы бар. Чу жаныбар. Так, секин ал жака чыгып кетпесин. Бу жака чыгып коесуз. Так, жаныбар. Мына жаныбарларды азыр ар бирин тааныштырайлы. Так, онда так. Биринчи эле мына тайдан баштайлычы, Жанар байке, бул эмне болгон тай? Канча тайды бүгүн сатууга чыгартасыз? Бүгүн садыкка 4 тай. 4 кылданган чоң тайлар, а? Чоң тайлар, полный. Таза будиондар. Жанар нас карала. Таза будион. Мынанын пародасы кандай мына жерде астыбыздагы? Бул таза будион. Энеси дагы, атасы дагы. Таза будионскилер, э? Бул негизи өтө курч экен. Чу деген жөн эле вызырып катып экен ордунан негизи. Бунун бою канча барып калат мына тайдын? Бунун бою 1,55ке барып калат. 1,55ке барат. Жашы канча болуп калды? 1 жаштан өттү да, 1 жаш 2 ай. 1 жаштан өткөн тайлар 2023-төгүлөр, э? Ооба. Но кара 2 жаш болот, 2 жаш. Так. 1 жаш 7 ай, 1 жаш 8 айлык тай. Кара бу 2 жаш болот, а? Ооба, бунун бою 1,56. 1,56. Мына бу караны көрүңүздөр. Каранын баш көздөрү, буттарын көрсөтүп коелу. Көкүрөк мына буттарын байкап көрөсүздөр. Так, бу кара минилген, а? Үйрөтүлгөнбү? Минилген, Буну минип көрсөңүздөр да болот экен. Мына жаныбар, соорларын дагы байкап көрүңүздөр. Соорлары. Так, баалары, так, биринчи мына тайтыкын айтыңызчы, мына будиондукун. 185 миң. Кыргыз сом менен 185 миң, э? Ооба. Кеми бар, доставка кылып берем. Кеми болот, доставкалар болот экен, мына соорлары бөлүнүп турат мына. Арт жагынан, азыр аст жагынан көрсөтөм экен. Бу тайлар аз эле болду келгенде, аз ого, а? 3 күн болду. 3 эле күн болду мына. Буттары таза. Так, мына буттарынан бутун азыр алдырып алган окшойт мына жерге, а? Азынан секирип аттı эле. Так, баасы 185 миң. Мына караныкычы, кара кунандыгын. Караныкы деле баасы бирдей эле, 85. Каранын баасы да 185 миң, мына бутун. Азыр жакындан мына көкүрөктөрүнүн төштөрүн көрсөтүп коеюн. Буттары таза жаныбар. Баасы 185. Азыр эми экинчи тиги жактагы экинчи, үчүнчү тайларды көрсөтөлү. Мына жаныбарынан мүчөсү, негизи фигурасы, баштары өтө башкача экен мынаныкы. Соорлары уже бөлүнүп. Жанар байке, могул тайлар өкө тең окшош экен, а? Бири-бирине. Бири-бирден булар. Булар бир кородон экен, а? Мына. Кашкалары кандай? Булардын буттарынын кашкалары да окшойт, э? Жок, наркызы 5 кашка. Мынансыныкы 2 бутак, кашкасы узундан экен, а? Бирок булар былтыр ошо пазначоктарда. Мына. 2 айлык болуп киште келбей калды, эми келди да. Эми Кулундарда. күз кулун. Ошондо булардын жашы 1 жаш болуп калабы? 1 жаш болот да.
1 жаш болуп турган. Мына тайды көрүңүздөр. Тиштерин көрсөтөйүн десем аз болду. Азыр кармасак эле негизи көрүп атсыздар, акырга секирип иш берип атат бул жагы. Атак бутолдору таза, мына. Жакындан көкүрөктөрүн көрсөтүп коюнча, негизи мына жакын туруп алып тур, көкүрөктөрү да жакшы, эми келип көрсөңүздөр да болот. Үчөөсүндө мына көрүңүздөр, мына кашкатай негизи өтө башкача экен. Бул кашканын бою канча барат? Бул 46. 1,46 сантиметр. Жанар. 1,55 кашкасы. Бул 5 кашкасы. Бунусу бир аз чоңураак экен, а? Ооба. Бул чоңураак жанар. Чо жанар. Баштарында негизи формалары чоң экен. Мынанын жашы канча бунун? Бул экөө бирдей эле 1 жашта. 1 жаштар. Бунусу булардын пародасы четтик, а? Будон. Будон четтин жылкылар туугандарына. Россия. Будон ата зарлы болсун дейт да. Бунун кашкасы узун кашка экен, бунуку дагы мына. Узун кашка. Узун кашка. Мына көкүрөк буттары таптаза. Буттарынын айыбы жок. Бул 5 кашка издегендерге. Мүчөсү жакшы экен, мына формасы. Соорлары эми эле бөлүнүп турат мына. Мынанын бою 1,55, 56 дейм. 51. 51 а бунука. Бунуку 51. Жанындагы мынаныкы 1,46. Бул бир аз кичирээк, а? Так. Сизде bundan башка дагы багандай ээн чыгылып кармап отурганда таларыңыз бар, а? Бар. Негизи 1,60га чейин 1 жаш талар бар билесизде? 1,60, 62. 1,60, 62 да bundan да чоң таларыңыз бар, а? Өзүңүз кармап отурган, а? Мына азыр мына сатыкта таларды пока байкап көрүңүздөр, анан берки чоң тай сурагандар болсо, чоң тайлар дагы бар байкебиздин. Так. Мыналардын бааларын айтпайсызбы? Булардын өкөнүн баасы. Баалары бардыгы эле бирдей. 185тен кеми бар. Доставка кылып берем. Баалары бар жонку 185 миңден долларга. Келип көрсө да болот. Жазып өтөйүн. Так, мына адреси Бишкек шаары Степной айылы. Мына жаныбардын соорларын көрүп коюңуздар. Соорлар бар жонку арттары, асты келишкен тайлар экен мына. Мүчөлөрү. Бааларын уктуңуздар. Степной айылын көп эле сурап калышат. Могу түз болгондо Фучктен до конца түшүп келип, аэропорттун мосттон Дордойго бурулган жак бар, ошо объездге чыгып буруласыздар. Бурулгандан кийин эле 1 километр, 1,5 километр жүрсөңүздөр, Фучктен түшкөндө ошондо оң сол жагыңыздар болот, сол жакта болуп калат. Бул жагы Дордой жактан келгенде пригородныйдын коштугусунан бир 2-3 километр өтөт, оң жакта айыл болот да. Мына доставкалар бар. Мына сарай буюрса ремонт болуп ышыкка даяр. Калган аттардын баары бул жакта турат. Мына жаныбар. Азыркы кунанды минип дагы көрсөтөлү. Азыр могу сарайдын чет жагын алып чыктык. Бастырыңыз кын. Бастырыңыз. Бул үйрөтүлгөн аз эле болуп тур. Жанар бекебиз айтып атат, аз эле болду дейт. Бирок мына бир аз болсо да үйрөтүлгөнү далил катары минип көрсөтүп жатабыз. Капкара кашка ушундай кунан өспүрүм издегендер болсо, баасы да жөндү коюлду. 185 миң сом. Долларга эсептеп өтөм, точно канча экенин. 2000 доллардын тегереги болуп калса керек. Мына капкара кашка ушундай кунан издегендер болсо, байланышыңыздар. Бул жака бастырыңыз. Мындай болгондо негизи жакшы көрүнөт экен. Болду, ушул жерге токтоп туруңуз. Ушундай токтоп туруңуз. Соорларына көрсөтүп коюн да, бир сыйра жана сарайдын ичинен жакшы көрүнбөй калды окшойт. Мына соорусу бөлүнүп турат. Мына артынан караганда азыр мына баш көздөрүнө бир сыйра көрсөтүп коюн жаныбарды. Мына астынан төштөрү, буттары бар жолу таза жаныбардын. Астыга бир чу деп коюңуз.